Быйыл мамлекеттик деңгээлде Кыргызстанда биринчи жолу улуттук нарктуулук боюнча маселе көтөрүлдү. Буга президент Садыр Жапаровдун атайын жарлыгы себеп болду. Ага ылайык улуттук наркты сактоо жана өнүктүрүү жөнүндө улуттук программанын долбоору иштелип чыгып, коомдук талкууга коюлган. Программанын негизги максаты аламдашуу доорунда Кыргыздын өзгөчөлүгүн сактап калуу болуп саналат. Жер жүзүндөгү ар бир улуттук нарк адамзаттын жан дүйнө казынасынын кайталангыс табылгысы болуп саналат. Жалпы адамзаттык нарк улуттук этникалык маданияттардын көп түрдүү биримдигинен түзүлөт. Жаратылыштагы био ар түрдүүлүк сыяктуу эле адамзат коомундагы социо маданий ар түрдүүлүктөн мыйзам ченемдүү көрүнүш. Улуттук нарк башка элдерге да жакын жана түшүнүктүү болуп, жалпы адамзаттык баалуулуктардын катарына кирет. Ошондуктан ал калктардын, этностордун ортосундагы ынтымак, достукка, өз ара мамилеге шайкешип бириктирүүчү кызматты аткарган. Миңдеген жылдар мурун өз алдынча элик түзүп, ага көз карандысыз башкаруу тартибин орнотуп, чоң жана кичине элдер менен тең ата мамиле жүргүзүүдө натыйжалуу ийгиликтерге алып келген кыргыз элинин эң негизги таянычы жана ишеничи эреже тартиптерден, жүрүм-турум адебинен, каада салтынын жыйындысынан куралып, улуттук дүйнө таанымдарына шайкелишкен улуттук нарк мыйзамы иштелип чыккан. Улуттук нарк кылымдар бою мезгилдин сынынан өтүп, айрым жерлеринде толукталып, бекемделип жүрүп отурган. Азыркы мезгилде элибизге жаңы көз караштарды, ойлорду сунуштап, эксперимент жүргүзө берүү эмес, мезгил сынынан өтүп, элдин көкүрөгүнө уюган улуттук нарктуулукту кайра калыбына келтирүү зарылчылыгы чыгып жаткандыгын белгилейбиз. Ошентип улуттук нарк, каада салт маселеси кайра эле бүгүнкүнүн башкы темаларынын бирине айланып олтурат. Сунушталып жаткан улуттук нарк жөнүндөгү программага ылайык мамлекеттин катчысына, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына жана Кыргызстан Калкы Ассамблеясына, коомдук уюмдарга, жалпыга маалымдоо каражаттарына бир катар тапшырмалар коюлган. Көлөрөнүнөн жамандык адашсын. Астанабызды, босогобузду кыргыз журтунун эшигин ийгилик гана, жакшылык гана талашсын. Дегеле наркыбыз, салтыбыз менен эч кимге моюн сурбай, кеше тиктеп, туубузду бийик тутуп, нарктуу апаларыбыз, барктуу аталарыбыз менен жашообузду уланталык, журтчулукка, элчиликке, ыймандуулукту каалайлык, ынтымакты каалайлык, өзгөрүү көп жакшы сөздү айталык. Сөзү оңолгондун өзү оңолот. Ириген оздон чириген сөз чыгат. Сөздү оңдош керек. Маанайды оңдош керек. Мамилени оңдош керек. Элибизде ошондой эле болгон. Келин кирген үйгө кайнатасы кире албай кайпактап, атын тушаңыш болуп сыртта калган. Дегеле эркек, кыргыздын эркеги келинин деп келинге сүйлөгөн эмес, жалтарып турган, хан баштары менен айбыгып турушкан. Балдарды, кыздарды эне тарбиялаган, ата үлгү көргөзгөн. Ушул наркыбызды уланталык, уланып келе жатат. Бул багытта балыкчы шаарында дагы бир катар иштер жасалып жатат. Маселен, шаарды көрктөндүрүүдө улуттук каада салт, баалуулуктар эске алынып, Кыргыздын залкар инсандарынын элестери түшүрүлгөн айкелдер пайда болду.